Баягы жоого чыккандай, эң биринчи бизнес деген платформага ким чыкты? Кыргызстандын бизнесин аялдар түптөгөн. 90-жылдары ошол ала капты мойнуна илип алып, соода саттык кылып, Россияга каттап, Кытайга каттап, Турцияга каттап, ошол бизнестин түптөлүшүнө эң биринчи ушу аялдардын ролу аябай чоң. Ушундай бир эркиндигибизди, кыйындыгыбызды, ушундай бир ички өзөгүбүз аябай бекемдигибизди биз танбай, ошону кайра өнүктүрүп, өөрчүтүп, абдан бир чоң бир күч кылып, өзүбүздү өнүктүрүп ала турган болсок, бул эң биринчи биздин үй бүлөбүзгө жакшы, экинчи коомго жакшы, үчүнчүдөн, кайра эле ошол эркектерге колуна кол, бутуна бут болуп, аларга жардам бергенге, аларга дагы ушундай бир жакшы, келечекте дагы билимдүү жаштарды тарбиялоодо дагы аябай бир чоң ролдорубуз чоң да. Ошол нерсени биз өзүбүз билишибиз керек.